Taksinin mekeni İtalya bolup, taksi degen tüşünük 16-cı kılımda payda bolgon. Alemi taksinin aydoochusunu Francesco dep atashkan. En kızığı, taksi degen söz jürgüçülörgö koldonulgan. Bugün sizlerge takside jürüü erecheleri jönündө aytıp bermekçibiz. Маданияттуу адамдар таксистти көпкө күттүрбөйт. Эң көбү 15 мүнөткө чейин кеч калууңуз мүмкүн, андан узак эмес. Орун тандоодо катуу талаптар жок. Эгер сиз жалгыз болсоңуз, анда артка отуруу сунушталат. Бул нерсени таксинин калыптануу багында, ат арабанын алдында ар дайым майдоочуга жүк-жүктөп, түшүрүп жардамдашчу адам отургандыгы менен түшүндүрүлөт. Эске алчу жагдай, артта отурган кезде сиздин ордуңуз айдоочунун отургучу менен диагональ түрүндө болууга тийиш. Эгер жүгүңүз көп болсо, аны унаанын артына салууңуз кажет. Антпесе салондун ичин булгап коесуз. Албетте, мында сизге айдоочу жардам берүүгө милдеттүү. Көптөгөн башка өлкөлөрдө сөзсүз түрдө коопсуздук кемерин тагуу каралган. Кээ бир туристтер таксиде коопсуздук кемери жок болсо, унаага отуруудан баш тартышы мүмкүн. Жүргүнчү айдоочунун уруксатысыз тамеки тартууга тыюу салынат. Жана да телефондо катуу үн менен сүйлөшүү, айдоочуга ашыкча суроолорду узатуу этикетке жатпайт. Унаада музыка сизге тоскоолдук кылып жатса, добушун төмөндөтүп коюусун же таптакыр өчүрүүсүн сылык түрдө сурануу менен билдириңиз. Эгер айдоочуга ыраазы болсоңуз, албетте чай пул берсеңиз болот. Бул сиз төлөөчү акчанын 10% түзүшү мүмкүн. Албетте, ал жагы өзүңүздүн эркиңиз. Айдоочу менен диагональ түрүндө отуруунун дагы бир себеби жолоочунун чыгуу, түшүү аракеттери унаанын бир гана тротуар жайгашкан жагынан жасалуусу менен түшүндүрүлөт. Демек, бул сиздин коопсуздугуңуз үчүн. Этикет бул сиздин мүнөзүңүздүн эң сонун күзгүсү. Бүгүн сиздерге айтып бермекчи болгон кеңештерибиз мына ушулар. Кийинки берүүдөн жолугушканга чейин сак саламатта болуңуздар.